Саламатсыңарбы кыздар менен балдар? Силер пирогду жакшы көрөсүңөрбү? Мен аябай жакшы көрөм. Апам экөөбүз пирог бышыралы деп атабыз. Акылай, кандай пирогду каалайсың? Таттуу, аябай таттуусун каалайм. Менин кичинекей таттууркайым десе. Апаке, сенин эң жакшы көргөн пирогуң кайсы? Мен сендей кичинекей кезимде апам мага жер жемиш кошулган пирог бышырып берчү. Жер жемиш кошулган пирог? Ооба, аябай даамдуу болчу. Мен да жер жемиш кошулган пирог жегим келип атат. Ошону бышырбайлыбы? Ага жер жемиш керек да. Бизде жок да алар. Таптакыр эле жокпу? Таптакыр. Кап. Балдар, эмне кылсам я? Жер жемиш кошулган пирогду аябай жегим келип атат. Таптым, жер жемиш табыш керек. Бирок абайла, жер жемиштин баары эле жегенге жарактуу эмес. Балдар мага жардам беришет, туурабы? Анда кеттик. Акылай, биз сага келатканбыз. Жүрүк кагаз жылан учурабыз. Жок, учура албайм. Эмне үчүн? Мен жер жемиш табышым керек. Апам экөөбүз жер жемиш кошулган пирог бышырабыз. Жер жемиш кошулган пирог? Таттуу болсо керек, Аябай. Каяктан издейсиң жер жемиштерди? Билбейм, ойлонуп көрүш керек. Мен бир огород билем. Ошондо жер жемиштер өсөт. Жок Актан, ал бөлөк бирөөнүн огороду да. Бирөөнүн жер жемишине тийбеш керек. Эсиңдеби, мамыла кандай капа болду эле, кирип анын бүлдүркөнүн алып койгондо. Силер жеп койдуңарбы менин кулпунайымды? Биз эч нерсе жеген жокпуз. Эмне болду? Бирөөлөр менин жемиштеримди алып кетиптир. Эч жерде жок. Биз апам экөөбүз кулпунай кошулган таттуу токоч бышыралы дегенбиз. Эртең менен кулпунай жыйнагам. Бир себет толтура. Үйгө алып келип, үңкүрүмдүн оозуна коюп койгом. Үйгө кирип чыга калайын дегем. Кайра чыксам эле кулпунайым жок. Силердики туура. Анткен жакшы эмес да. Балким жер жемиштерди токойдон чогултсакчы. Жок такай, алар коркунучтуу болуп калышы мүмкүн. Туура. Эсиңдеби, сен бир жолу ошондо жер жемиш жеп алып, бодолго айланып калганың. Ой! Такай, сага эмне болду? Балдар, такай жемиш жеп ийип, бодолго айланып кетти. Ой, кереги жок. Дагы бадал болгум келбейт. Анда эмне кылабыз? Таптым, чоң атаныкына баралы. Анын багында да жер жемиштер өсөт. Сонун акыл. Кеттик тез. Жалгыз чыксаң жол узун, жалгыз чыксаң жол узун, дос менен жол кыска.
жер жемиштер жайнайт. Мен моуларды терем. Карагылачы, чоң экен. Такай, булар жер жемиштер эмес да, бул помидорлор. Эмне үчүн жер жемиш эмес? Кып-кызыл бышкан. Бирок чоң турбайбы булар? Кайра жакшы көп тербейсиң. Помидор деген мөмөгө керек, а бизге жер жемиштер керек. Чын элеби? Мен ойлогом помидор жашылча деп. Жер жемиштер, мөмөлөр, жашылчалар. Эй, чаташып калдым. Кызык, а жер жемиштер анан мөмөлөр менен жашылчаларды кантип айырмаласа болот? Татаал суроо экен. Билбейм. Мен да билбейм. А балким мөмөлөр сары. Жашылчалар жашыл. А жер жемиштер кызыл болуп жүрбөсүн я? Жок, аларды антип айырмалай албайсың. Мисалы, алма сары да, жашыл да, кызыл да болот. Алмурут сары, анан кызгылт жашыл болот. Силердики чын. Мисалы, сабиз менен өрүк кызгылт сары. А балким айырма даамындадыр. Мөмөлөр таттуу, жашылчалар ачуу. А жер жемиштер кычкылдыр. Жок, жер жемиштер деле мөмөлөр сыяктуу эле таттуу болот. Анда жер жемиштер чоң, жашылчалар орточо, а мөмөлөр кичинекейдир. Анда бизге капуста керек. Анткени бул огороттогулардын эң чоңу ошол. Капуста менен пирог. Жок, капуста жер жемиш эмес. Кап, аябай чаташып калдым. Мен дагы. Эмнени чогултабыз эми? Кандайсыңар чүрпөлөрүм? Эмне кабагыңар бүркө? Апам экөөбүз жер жемиш кошулган пирог бышырмакпыз. Жер жемиштер эле дегенбиз. А бул бакта ар кайсынын баары өсөт экен. Жер жемишти кантип табабыз? Жер жемиш, жашылча, ана мөмө бири-биринен кантип айырмаланат? Эй, биз аябай чаташып калдык. Кызык суроо турбайбы? Сиз жообун билесизби? Билбегенде эмне? Жүргүлө көрсөтөйүн силерге. Ура! Тезирээк көрсөтүңүзчү. Мөмөлөр таттуу, анан кычкыл болушат. Чоң, анан кичине болушат. Кызыл, сары, жашыл, анан кызгылт сары мөмөлөр бар. Кантип табыш керек аларды? Мөмөлөр бактаракта өсүшөт. Мына алма мөмө, алмурут да мөмө. Мен эми түшүндүм. Өрүктөр да бакта өсүшөт да. Өрүктөр мөмө жемиш турбайбы? Туура. Дагы кандай мөмөлөрдү билесиңер? Ойлонуп көрүш керек экен. Шабдалы да мөмө, кара өрүк менен мандарин да мөмө. Бадыраң дагы. Такай, бадыраң да бакта өсчү эле. Билбейм. Бакта өсөт болуш керек. Бадыраң бак, элестет ушундай болсо. Жок. Такай, бадыраң огороддо жөөктө өсөт. Анда бадыраң мөмө эмес турбайбы? Жок. Бадыраң жашылча. Огороддо жөөктө өскөндөрдүн баары жашылчалар турбайбы анда, Туура. Кээ бирлери топурактын үстүндө өсүшөт. Мисалы бадыраң, капуста. Помидор дагы. Туура, помидор дагы. Айрымдары топурактын алдында өсөт. Сабиз, чамгыр, кызылча, картошка, алар катуу болот. Анан данектери болбойт. Жер жемиштер кайда өсөт? Жер жемиштер көбүнчө бадалдарда өсүшөт. Алар кичинекей, жумшак, анан көп данектүү болушат. Мисалы малина. Балдар, силер кандай жер жемиштерди билесиңер?
белесиңер? Мен малинаны жакшы көрөм. Ал таттуу болот. Анан анын сабактары тикенектүү. Карагаттагы жер жемишке кирет. Андан апам аябай таттуу варенье жасайт. Биздин бакта чычырканак өсөт. Анын ашы кичинекей, анан кызгылт сары болот. А мен кулпунайды жакшы көрөм. Кулпунай дагы жер жемиш. Рахмат силерге балдар. Жер жемиштер кандай болоорун мындан ары билем. Мен дагы кулпунай, малина, карагат, анан чычырканак. Эмне болду? Түшүнүктүүбү эми? Түшүнбөгөндөчү. Рахмат чоң ата. Кой, анда мен барайын. Жакшы калгыла балдар. Кана, жер жемиштерди тербейлиби? Мен малина эзем. А мен кулпунай жыйнайм. Мен карагат терем. Ура! Биз бир сөбөт толтура жер жемиш жыйнадык. Келгиле, апама тезирээк алып бара салалы. Каякта жүрдүңөр кенжетайларым? Биз чоң атанын багына барып келдик. Бир сөбөт толтура жер жемиш жыйнап келдик. Эми пирог бышыра берсе болот. Ай азаматтар десе, жардамчыларым менин. Аракет кылдык да. Аны менен кошо жер жемиштер, мөмөлөр, анан жашуучалар бири-биринин кантип айырмаланаарын билип алдык. Силердин эсиңердеби балдар? Мөмөлөр бак таракта өсүшөт. Алма, алмурут, өрүк, шабдалы. Жашуучалар жөөктөрдө өсүшөт. Помидор, бадыраң, сабиз, капуста. А жер жемиштер болсо бадалдарда өсүшөт. Малина, карагат, чычырканактын ашы. Туура, эми силер баарын тең билесиңер. Кана эми, пирог кайда? Ана дегенде бышырыш керек да. Эмнени күтүп атасыңар анан? Бышыргыла да тезирээк. Жегим келип атат аябай. Биз ага чейин балдар менен коштошо берели. Жакшы калгыла балдар. Көрүшкөнгө чейин.